Бүгүнкү чогулуш, албетте, бүт чогулуштан менин эң сүйүктүү чогулушум да негизичи. Ар бир предметтик мугалим менен жолугушабыз, сурайбыз. Негизи креатив таалим мектебине сөз жок, баардыгы сонун. Уже бир эмес, эки балам окуп жатат, буюрса, быйыл дагы үчүнчү балам дагы келет. Ошо эң мыкты мектептерден бири. Алга, кыргыз мектептер буюрса көп болсун! Бүгүнкү чогулуш боюнча оюмду айта турган болсом, аябай жакшы ойдо калдым. Анткени баардык эле мектептерде мындай чогулуштар боло бербейт деп ойлойм. Мындай мугалимдин, ар бир мугалим менен баарлашып, балдарыңдын, кыздарыңдын кандай окуп жатканын, кандай тарбия алып атканын, кандай мүнөздө жүргөнүн баардык баарлашып, жакшы маанайда чыктым. Ар кайсы суроого мен каалагандай жооптор алынды. Чоң рахмат мугалимдерге. Бул креатив таалим мектебине аябай чоң ыраазычылык. Бул мындай мактап айткандык эмес, действительно ошондой, мугалимдердин баары профессионалдуу, чоң деңгээлде иштеген мугалимдер. Ишиңерге ийгилик! Мектеп жөнүндө бир ыраазычылык сөзүмдү айткым келип жүрчү, анан бүгүн убакыттан пайдаланып айтайын деп чечтим. Мектепке мен абдан ыраазымын, билим берүү деңгээлине дагы, тарбиялык жагына дагы. Ар бир баланын өзүнчө бир мүнөзү бар, ошонун баарына чыдап, ошолорго ушунчалык жакшы бир билим деңгээлин берип аткан мектепке ыраазычылык айтпай коюу мүмкүн эмес. Сиздерге чоң рахмат! Ар бир предметтик мугалимдерге жолуктуруп, балабыздын кандай окуп, кандай тартипте жүргөнүн билип кетип атабыз. Ошол мектепке ыраазычылык. Бир эле убакта ар бир мугалимге, биздин балдарыбыздын мугалимдерине жолугууга чоң мүмкүнчүлүк болуп атат. Баягы издебей, бир жерде отуруп, мугалимдердин пикирин да угуп атабыз, алар дагы биздин пикирибизди угуп, биз үчүн, ата энелер үчүн өтө ыңгайлуу экен. Бүгүн келип, убактымды текке кетирген жокмун деп ойлойм, анткени ар бир мугалимдин оюн уктум кызым тууралуу. Бүгүнкү чогулуш боюнча айта кетсек, ушул жакшы форматта өтөт экен. Мен мурун басым жиберип өзүм келчү эмесмин, азыр өзүм келдим. Ар бир класс жетекчиси, ар бир сабактан берген мугалим менен өзүнчө сүйлөшүп, өзүнчө билип алат экенсиң. Мындай форматты көргөн эмеспиз, жакшы, өтө кубанычтабыз, рахмат. Мектептин билим берүүсүнөн ыраазыбыз, жакшы билим берет, кудайга шүгүр. Менин бир уулум, үч кызым окуйт. Билим берүүсүнөн арыз муңубуз жок, жакшы, жакшы карашат. Окууларынан жетишкендиги, бүгүнкү үчүнчү кызым боюнча эме алдым, келдим, жетишкендиги жакшы дейт.